Урматтуу замандаштар, биз бул Саруу таң программасынын Улан Табыстагы Маек төргө өзгөчө коноктор менен жөн алтып калганыбыздагы себеби бар. Анткени дегенде студиябыздын коногу Жанатан Беристерге айтып деп келе жатабыз дегенде бүгүн жандуу маек жана жандуу чыгармалар жаңырат деп. Албетте, бүгүнкү коногубуз менен сиздерди тааныштырып өтөлү. Нияз Ала атындагы музыкалык окуу жайдын 4-чү курсунун студенти Мээрим Жеңишбек кызы бүгүн бизде конокто. Кутман таң. Кутман таң. Кутмандуу окуңуздар менен. Көрүптүгөнүңүзгө кубанычтабыз. Таң эртеден биздин манайыбызды көтөрүп атканы Мээрим комузда күйлөрдө ойноп ырдап дегендей эми сиздер менен биргеликте дал ушундай жандуу ырларга күбө болобуз деп ойлойбуз. Жүрөктүн кылдарын чертип өттүм эрте менен бир мындай талантыңды бизге анан көрөрмандарга тартуулайын деп келип калыптырсың да. Мээрим, кайсыл чыгармаларды аткарган келип жүрөт акыркы күндөрү? Негизи эле кайсыл чыгарма жүрөгүңө жакын болуп атат? Андай чыгармалар бар. Кыргыздын адабияты, маданияты көмбөтөт го. Ар бир чыгарманын өзүнчө бир өзгөчөлүгү бар. Себеби ар бир адам жаратарда анын өзгөчөлүгү ошол адамдын жан дүйнөсүнөн чыккан чыгармалар жаратат эмеспи? Ансыгарындай ошол кээ бир жакшы чыгармалар бар. Ошолорду аткарсак деген бир жакшы ниеттерде жүрөбүз. Кайсыл бирин аткарып бериңби деп атат ошолор? Азыркы учурда силерге даярдап келген ошол Ойлончу деген бир жагымдуу чыгарма бар. Ошону силерге арнап берейин. Жакшы болот. Жүрөгүмдү куйкалайсың жалындай, жүр албаймын күндө сени сагынбай. Мээсер кетет менде жүргөн элесиң, мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Мээсер кетет менде жүргөн элесиң, мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Көзүң укмуш ак чыныдай караган, көп караба жүрөгүмдү жаралап. Көнүң болсо бир белгиңди түшүндүр, киши жалдап сүйө албаймын паралап. Көнүң болсо бир белгиңди түшүндүр, киши жалдап сүйө албаймын паралап. Кетем капыз жерден кабылсам, кечирип кой мен сүйүүдөн жаңылсам. Жалгыз сага жарашкансып көрүнөт, кайсыл күнү кандай жолук салынсам. Жалгыз сага жарашкансып көрүнөт, кайсыл күнү кандай жолук салынсаң. Ой бареке, сонун чыгарма. Мындай атына заты жарашып кол дейм да адамдын ичи бар. Мындай чыгарманы аткарып аткан адам Мээрим түгү аткарып атасың да. Мээрим менен мындай наазик күнү менен жеткирейин депчи. Сонун бареке. Анан азыркы убакта телекөрүүчүлөргө айтып өттүк. Мээрим быйыл мына 4-чү курсту аяктап жаткан учур. Эми кандай болуп атат? Даярдыктар жакшы болуп атат. Биз жакында азыр аз эле күндөр калды. Буюрса мамлекеттик экзамен тапшырабыз. Ошону жакшы тапшыруу менен азыркы учурда даярданып жатабыз деп болот. Ошону менен алек болуп, э? Ооба. Экзамен тапшырганда мисалы үчүн башка бир эсеп кысап болсо, мээриден бул силер кандай чыгарма ырдап экзамен тапшырасыңарбы? Жок. Бизде негизи ыр жаатында биз билим албайбыз ал жерде. Болгону күү жаатында, кумузаа күүлөр боюнча биз сабак алабыз. Ал эми биз мамлекеттик экзамен тапшырганда 4 чыгарма кумузда ойнойбуз. Анын бир чыгармасы фортепианонун коштоосунда кетет. Кумуз менен фортепиано экөө бирге ойношот. Ошондо 4 чыгарма кумуздан тапшырабыз. Ал эми бизде оркестрдин жетекчиси дегенде диплом берилет. Ошого оркестрди башкарып 2 чыгарманы дирижировать этип беребиз. Ошонун негизинде жогоруда сен айтпадың бизде күү гана депчи. Бул азыр сен ырдап атасың бизге чыгарма аткарып бердиң да муну өзүң каалооң менен гана үйрөнүп алдың. Ооба, биз башында деле айылда жүргөндө эле ырдап жүрчүбүз кээде. Ошондон анан бул жака келип ырдап, ырдасынан берген кээ бир эжекелерибиз бар, ошолорго кирип
үйрөнөбүз. Анагагы жашоонун ар бир этабынан кийинки этабына өтүп атканда мындай өзгөчө бир ичиң ачышкан сезимдер болот. Мисалы, мектепте бүтүп атканда деле, анан университетте бүтүп атканда дагы ушундай сезимдер болот. Болот дегендей окуу жайда. 4 жыл бири-бирибизге көнүшүп, анан бири-бирибизге жакындашып калган экенбиз, бирок баары бир жашоо бул өзгөрүүнү каалап турат эмеспи? Биз 4 жыл ал жерде жашадык, демек биздин Улан-Таар жерлерибиз бар, көрө турган жерлерибиз бар. Ансыңардындай биз 4 жылда жакшы күндөрдү, жакшы адамдарды жолуктурдук. Ошон менен биз буюрса дагы ошол мындай чөйрөнү өзгөртүү менен карасак болот деп. Сон, жогоруда өзүң оркестр деп дагы айтып кеттиң да? Буга чейин Оштон атайын Бишкекке барып дегенде жандуу музыка жумалга болбоду, ошого катышып, экинчи орунду алып силер коштогон оркестр. Негизинен оркестрде ойногон жагабы же жалгыз өзүңбү? Кайсыл бири сенин жүрөгүңө жакын? Негизи чыгармачылыкта экөө бирдей эле болуп калат, себеби экөө жерде деле ойноо негизи ансамбль ойноо бир топ кыйыныраак болуп эсептелет. Жалгыз ойногон карагандачы, себеби аларга баарыбыздын ойнообуз, шартыбыз бир болушу керек. Ал эми жалгыз ойногондо бул өзүңдүн каалоо импровизация, каалсаң токтобой эми өзүңдүн каалаганча бир өзгөчөлүктөрдү кошуп жерсең болот. Ал эми жалпы ойногондо бул бир нерсеге таянабыз, бир нотага таянып чертүү бир аз кыйыныраак болуп эсептелет деп ойлойм. Анан бул жерде азыр биз эки комузду көрүп турабыз. Бириси күйүүгө, бириси болсо ошол ырдаманга ылайыкташтырылган. Анан жогоруда кесиптешимдин суроосуна улай эле суроо салгым келип атат. Күйүү чертким көбүрөөк жагабы же ырдаганбы деп? Экөөнүн өзгөчөлүгү бар. Себеби ырдаганда бул өзүңдөгү нерселерди мен өзүмө экөө бирдей эле болуп эсептелинет. Күйүү чертүү менен ырдоо экөө. Ичине бук толуп турганда кыйкырып ырдаган келет, э? Анан жөө, анан ностальгия болуп турганда күй чертким келет. Сонун, дагы бир чыгарма тыңдайлы анда. Анда Болот Токтобаевдин Сагынарым деген бир жакшы чыгармасы бар, ошону студент карашат. Күтпөчү сагынарым, сагынарым саргайып калар балким магыраңың жайнаган элик көзүң сум сайбасын жаруу кер мен өзүңдү жаруу кер мен өзүңдү сагынамын жаруу кер мен өзүңдү жаруу кер мен өзүңдү сагынамын келип кал дүйнө жүзүн жарык кылып шоолаңды нуруңдун кеч аябастан өзүңсүз мен кеттим ай муздай сынып өзүңсүз жылдызы жок өзүңсүз жылдызы жок бүр көк асман өзүңсүз жылдызы жок өзүңсүз жылдызы жок бүр көк асман маанилүү сен бар үчүн жарыкчылык маанилүү доо жана күтүү жетпей тагдырым берет чыргал сарыктырып жашаймын махабаттан жашаймын махабаттан үмүт үзбөй жашаймын махабаттан жашаймын махабаттан үмүт үзбөй. Сен мына азыр бүтүрүүчүсүң, э? Эфирсинде да майктешип калды. Буга чейин деле негизи бул АВАЦ окуу курсунун студенти, өзүң деле студент. Анан жогорку окуу жайга тапшырам деп отпайсыңбы? Андан сырткары эмгектенип жүрөсүң да, окутуучу катарычы. Ошол жогорку окуу жайга тапшыруу ниети, кыял, ой, максаты ошол мектепте мугалим болуп иштеп жаткандын негизинен келип чыктыбы? Анткени дегенде мугалимдик кесип болуп дагы да терең билимди каалайт да. Кантип ойгонду ошол максат?
Baştan эле биз бул жерге келгенде эле биз ошол жогорулатабыз деген деле максат бар болчу. Анан андан кийин мен өзүм бир жыл эмгектендим. Көрсө дагы эле билимден үстүдөн биз изденишибиз керек. Канчалык билген сайын көп нерсе билбегенди билет экен дейт. Ансыңарындай биз ошол окуучуларга үйрөтүп жатып, биз дагы да болсо бул өзүбүздү тереңдетишибиз керек экенди, тереңирээк сезин десем жаңылышпайм. Окутуучу болуш кыйын экен? Татаал экен бе? Негизи татаал деле эмес, эгер де өзүңдөгү билим жетиштүү болсо, оңой эле болуп эсептелинет. Болгону өз кесибиңди сүйүү, э? Ооба. Анан эми алдыдагы пландар жогоруда, жогорку окуу жайга тапшыруу боюнча, же кайсыл жака тапшырайын деп атасың, ошол дагы билимди жогорулатуу боюнча? Бишкекте бул Калым Алдыбасанов атындагы улуттук консерватория бар, Кыргызстандын. Ошол жерде бул ошол кыргыз эле аспаптар бөлүмүнө ошол комузду дагы да болсо тереңирээк изденейин деп ошол жака тапшырайын деп турам. Анан ошол дагы да болсо комуз бөлүмүндө. Ооба, дагы да болсо комуз бөлүмүндө. Сонун. Эми күүгө кезек берели. Чыгарманы тыңдадык. Күү. Ооба, кайсыл күүнү. Анда эмесе сиздерге Атай Огунбаев атабыздын Ак тамак көк тамак деген бир жакшы чыгармасы бар. Бул жерде эки чымчыктын сайрашы деп айтылат. Ошону сиздерге жетип берсем.
Вали. Байкуш эки чимчик жамырын айтышты чындык эмеси. Кимиси жеңди ошондо? Аялоо же күйөсү? Аялоо да. Аялоо да. Жаш албетте тамаша. Но күйүшөт атканда мага да бир ушундай ой өзгөчө бир суроо келди да. Мээрим жогорку окуу жайга тапшырам деп аткандан кийин, демек үйүндө эркиндик бар экен деген нерсе да ата-энеси ошол нерсени колдоп атат. Демек мээримге жол ачышат, жол ачып атат. Чармачылыкты колдойт. Өзүң эркиндикти кандай түшүнөсүң? Эркиндик бул чармачылык инсанга менимче өзгөчө керек болуш керек. Себеби мындай капаска салып койгондо чарма жаралбаса керек деп ойлойм да. Балким бизде үйдө деле комузга жетелеп барышкан ата-энем болгон. Өздөрү ошого каратып азыр деле окууну улантам десем каршы болбой, макул болушат. Канча жашыңдан ушундай комузга барып баштадың? 6-чы классымдан баргам. Баштап комузду көргөн деле эмесмин. Комузга барасың десе мейли барайын деп элем. Анан барып, кармап көрүп, анан ошол жерде ырдатып алабыз деп анан ошол жерден окуп калгам. Анан ал жерде 4 жыл окудум, анан келип бул жака келип улантым. Чындыгында мээримге эмне десең макул макул дей берет да, бирок ушул мындай мээримдүүлүгүңдөн, боорукерлигиңден, ачык пейилиңден кээде жабыр тартып кыйналып калган учурлар болобу? Негизинде жок, андай деле болбойт го дейм. Анан бул жерде азыр күнөө дагы аябагындай сонун мыкты деңгээлде аткарып берди. Анан менде суроо жарап атат, канча күнү мындай ойной аласың? Анан эфир сыртында биз бир гана Кыргызстан баягы күйлөрдү эмес, кыргызча күйлөрдү эмес, баягы башка элдердин дагы музыкаларын комузга салганыңды угуп өзгөчө ырахаттанып отурдук да. Негизинде бул күйлөрдү канча ойной аласың дегенде ар бир күнү мындай жеткиликтүү чертиш үчүн бул өмүр бою талап кылат да, ансыңарындай бир күнү ушундай жеткиликтүү черте алам деп айта албайбыз. Себеби биз өмүр бою ушул нерселерди, ата бабаларыбыздын калтырып кеткен нерселерди биз өмүр бою чертсек деле бул өзүнүн жеткен чегине жетпейт. Ансыңарындай биз дагы деле изденүүдө жүрөбүз, канча күнү билебиз, бирок билебиз күнөлөрдү деле, бирок мындай мыкты деңгээлде деп айтыш кыйыныраак болуп эсептелинет. Жанагы чет элдик музыкаларды же кайсыл бир чарманы болсо деле комузга салып сен жанагы оонун гана аткарып атпадыңбы? Ошон ар бир эле чарманы ошондо аткарса болобу негизинен? Негизинен биздин комуздун диапазону жагынан үн аралыгы жагынан кичине кыскараак болуп эсептелинет, бирок чыгарманы карап салса болот. Анын үчүн адамдагы угуу сезим бул күчтүү болуш керек. Анан өзүнүн аспабын мыкты билген адам ошентип салып жүрсө, анан дагы бул ошол чет элдик музыкаларды комузга салуу дагы максат ушул комузду дүйнөгө таанытып алып чыгуу болсо керек. Ооба, ошондой деп айталат. Биз дүйнө жүзү боюнча бул бир эле комузда колдонулуп чертилет. Ансыңарындай бул комуздун өзгөчөлүгү деле ошондой болсо керек деп билебиз. Жакшы. Мээрим, ошол балким чет элдик чыгармалардын бир экөөсүн кат бере аласың? Аларды жеткиликтүү түрдө аткарыш кыйыныраак болуп эсептелинет. Бул деле жоопкерчилик да, эсте чыгарсаңыз эфирде ушунча эл көрөт, мен жоопкерчиликти мойнума алып калбайм деген өтө сонун бул деле. Анда биз эми чыгарма эле суроону алычы биз. Келгенде убакыт аз калып атат, анан теле көрүүчүлөр дагы көбүрөөк ырдат кылачы деп турган чак болсо керек. Анда мен сени сүйөм өмүр деген жак чыгарманы алып бакытын таппай издеп күйүп жансам да, өмүр тагдырда жан үрүп мен өңдүн асам да, өмүр алдыңа далай сынып ыйлап барсам да, мен сени сүйөм өмүр, мен сени сүйөм өмүр. Алдымдан азгырып чакырдың ай, алдыңго жаштыктын жазын далай, антсем да сыйлоого акым барай, мен сени сүйөм өмүр. Берериң билбеймин ал эртеңдин, тирүүлүк белегин араң тердим, тар жолдо миң аксап жүз күйсөм да, мен сени сүйөм өмүр. Өмүр жетер де бийиктикке кулап калсам да, өмүр өйдөдө кайра турар кубат алсам да, өмүр алдыңа далай сынып ыйлап барсам да, мен сени сүйөм өмүр.
Sımda sıylığı akım baray, men seni süyüm ömür. Vererin bilbeymin aler tengdin, pirülük belegin aran terdim. Tar joldo min aksap, jüz küysümda. Men seni süyüm ömür, men seni süyüm ömür. Бах, Ширкен, қандай керемет. Соның мықты чарымы болды. Бізге таңертен Манайыз көтеріп, жалпы көрермандарыңыздың көңіл көтердің дегендей. Расыл айтасыз. Рахмат, сізге да разы. Ой, еми, біз дағыда осы маяктешіп, жанды бір чарымаларға көп отырғыз келіп отырды. Бірақ уақыт деген уақыт, сондықтан еми еркін микрофон берелі. Бірінші ле бұл елімізде жалпы тыныштық болсын деле, айтат қой жашауды енді керек десе, бұл албетте тыныштық деп, дүние жүзінде тыныштық, анын жан дүйнөдө тыныштық жоғу болсын деп айтмакчымын. Ага, сен дагы атыңа затың жарашып, мээримдүү болуп жүрө бер, жараткандын дагы мээрими ардайым көрүп турсун сага. Кийин, балким ушундай чоң концерттерде дагы биздин кесиптешибиз экөөбүз үчүн мындай алдыңкы катардан орун алып, ушундай концерт берип атам, келиңиздер деген күн насип болсун. Буйруса. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай маанайда биз бүгүн Ар Утаң программасын жыйынтыктайбыз. Кызматта болгон кесиптешим Айнура Машрап кызы жана мен Азамат Байетов болдум. Эгерде бул көрсөтүү сизге жаккан болсо, анда биз кубанычтабыз, жанагы максатыбызга жеткен болобуз. Ооба, анткени Ар Утаңдын ар бир программасы сиздерге жакшы маанай тартуулаага максат кылган. Андыктан бүгүн дагы мына ушундай таризде таңерте сиздер менен бир саат бою болдук. Күнүңүздөр жагымдуу маанайда улансын, ал эми иш күнүңүздөр деги эле бул апта жумалык ээлер үчүн ийгиликтүү болсун деген жакшы ниет менен эфирдик сапарыбызды жыйынтыктап барабыз. Жакшы күндөн жолу.